Милиция кызматкерлеринин мектеп бүтүрүүчүлөрдөн акча талап кылып жатканда тартылган бул видео интернетке жакында эле жарыяланган. Анда тартип сакчылары менен балдардын ортосунда соодалашуу жүрүп жатканын көрүүгө болот. Окуя качан катталганы белгисиз. Бирок милиция кызматкерлери Талас облусунун Бакаята районунда бүтүрүүчүлөрдөн акча талап кылганы аныкталган. Азырынча тартип сакчылардын аты-жөнү ачыктала элек. Акча айтылган канча сомдон берсек? Ар бир машина 200 сом. Ар бир машина 200 сом. 200 сомдон бери, 2000 сом төлөгөнгө жаксам, мамлекет эстрафы. Милиция кызматкерлеринин мындай мамилесине Кыргызстанда өтө турган снукер боюнча Азия чемпионатына катышуу үчүн келген спортчулар да туушкан. Алардын бири ирандык 28 жаштагы бильярдчы Хамед Заредус. Ал аэропорттон чыгары менен тамеки тартканы үчүн милициялар кармап кеткен. Кыргызстанга биринчи жолу келген спортчу тартип сакчылардын мындай аракетинен кийин биздин өлкө тууралуу ою өзгөргөнүн айтат. Менде ширенке жок болгондуктан аэропортто турган таксисттерден алып күйгүздүм. Бир маалда эле милиция кызматкерлери келип, тамеки чегүүгө болбостугун айтып, паспортумду сурады. Анан бөлүмгө алып барды. Көрсө майда тамгалар менен тамеки чегүүгө болбойт деген жазуу бар экен. Мен аны байкаган жокмун. Акча берип кете бер дешти. Сом жок болгондуктан бизди бул жака коштоп келгендер 500 сом төлөп алып кетти. Азыр мейманканадан сыртка чыккым келбейт. Шаар көргөнү чыксаң эле дагы бир милиция кармап кечидөй болуп коркуп калдык. Ирандык спортчу милиционерлерге 500 сом бер барзаныраак кутулуп тур. Бириккен Араб Эмираттарынан келген бильярдчылардын бири 700 сом, экинчиси тартип сакчыларынын чөнтөгүнө 2000 сом салып бошонуп тур. Кармалган спортчулардын бирине да айып пул төлөгөнү тууралуу дүмүрчөк берилген эмес. Сырттан келген меймандардын өлкөнүн босогосуна атта арзамат акча талап кылган тартип сакчыларынын мындай аракети мамлекеттин аброюна көө жаап жатат дешет Азия чемпионатынын уюштуруучулары. Спортчуларды тосуп алып жаткан снукер боюнча федерациясынын башкы катчысы Шайырбек Маматоктор аэропорттогу милиция кызматкерлери уят кылып жатканын айтып, чет өлкөдөн келген меймандарды тоноого чакырат. Welcome to Kyrgyzstan деп полиция, милиция кызматкери өткөзүп койсо жакшы боло беле. Биз эмне үчүн мындай нерсени мен жаздым? Биз булардын өлкөсүнө спортсмендерди алып дайыма барабыз. Бельгияда, Катарда, Индияда, Эмиратта жүрөбүз. Полицейскийлер келип бизге жардам бермек турушун суу берет. Ысыкпы, сизге кыйналдыңызбы, машина берели дейт. Транспорт бөлүп берет, суу берет, тамак берет, сизди ушундай бөпөлөп кармап турат. А бизге келгенде эле шыбырап атсаң, нааразы болосуз да. Кеп ушундай болуп атат. Мындай мамиле менен биз өлкөнүн кантип промо, кантип мактайбыз өлкөнү, кантип инвестиция тартабыз. Бул окуялар боюнча Ички иштер министрлигине эч кандай арыз түшкөн эмес, бирок фактынын негизинде өздүк коопсуздук кызматы иликтөө амалдарын баштаганы белгилүү болду. Службой собственной безопасности проводится расследование. Азыр эки окуя боюнча тең Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматы иликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Аэропортто окуя кандай болгону азыр такталууда. Ал эми Таласта болгон окуя боюнча акча талап кылгандардын аты-жөнү билинсе, күнөөлөрү аныкталса катуу чара көрүлөт. Снукер боюнча Азия чемпионаты 2 күндөн кийин башталат. Дагы 10 өлкөдөн спортчулар келет деп күтүлүүдө. Мындан улам уюштуруучулар тартип сакчыларды чет өлкөдөн келгендерге сый мамиле кылууга чакырышат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кубалдиев, НТС.